Айлампа программасы аркылуу Марал радиосу өз уктурууларын түзөбөдө улантат. Алдыдагы убакыт ичинде бүгүнкү күндөгү саясий кырдаалды кеңири талкууга алганы турабыз. Жогорку кеңеш өкмөттү ошентип отставкага кетирди. Эми жогорку кеңеште болсо көпчүлүк коалицияга Республика Ата Журт фракциясы келип кошулду. Азыр премьер-министрди жана өкмөттүн курамын куруу маселеси кызуу талкууну жаратууда. Бүгүнкү биздин студиябызда меймандары менен бул жагдайды кененирээк сөз кылып талдайбыз. Студиянын меймандары жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты Улукбек Кочкоров жана саясат талдоочу Алмаз Ахматалиев. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Байланыш номерибиз 68-06-06. Мындан тышкары 0701-11-44-30 WhatsApp номерине дагы суроо же пикириңизди жөнөтсөңүз болот. Коомчулукта, социалдык түйүндөрдө абдан кызуу талкууланып аткан премьер-министрдин отставкасы жөнүндөгү маселе чындыкка айланды. Мына кечээ болсо депутаттардын дээрлик басымдуу көпчүлүгү же 102 добуш менен отставкага кетти. Ага президент кол койду. Азыр болсо эми мындан кийинки саясий кадамдар кандай өңүт алат деген маселе ар бир жаранды ойлонтууда. Ушул мындай чыңалуу жаралып кетүү коркунучу жокпу? Ушундан баштайлычы. Алмаз мырза. Саламатсыздар. Эми эң биринчиден себептери эмне болду? Менин оюмча мындай өкмөттүн негизги мындай курамына составына дейли андай деле мындай өзгөрүү талаш тартыш деле болгон эмес. Бул жерде персонально эле жеке эле ошол Сапар Исаковдун өзүн кетир деп түшүндүм да мен. Себеби мына экономикалык жактан жакшы эле баягы таза коом программасы ушул сыяктуу нерселерди көп эле жакшы нерселер жасалып атты окшойт. Бирок менин оюмча акыркы жанагы Болот Сүйүмбаевди ушул менин оюмча басымдуу себептердин бири болуп кетти деп ойлойм да. Баягы акыркы тамчыдай сезилди да мага. Акыркы тамчы болду окшойт. Анан кийин эми мындан ары эмне болот? Менин оюмча баягы негизги адамдар баягы өкмөттүн негизги адамдары баягы президентке жакын Сапар Жумакадыровичке жакын деген адамдардын баары уже тазаланып бүттү окшойт. Эми кийинки премьер ушул жакшы составды түзүп алып анан эми Сапар Жумакадыровичтин кеткени бир жакшы иш болдубу же мындай тескерисинче болдубу деген суроо сөзсүз түрдө жарылат экен да. Анан мен дагы анализ деп көрдүм. Менин оюмча бул Кыргызстан үчүн жакшы нерсе. Бул жеке Сапар Жумакадыровичтин абройуна келтирүүчү эч нерсе жок. Бул жигиттин келечеги алдыда бир чоң саясатчы болуп калды, тажрыйба топтоду дегендей. Бирок мындай бүгүнкү ошол экономикалык саясий кырдаалдан үмүттөн алсак, баа берсек, анда менин оюмча кетпей койгондо, калып калганда менин оюмча мындан таталыраак болуп кетмек да. Себеби Сапар Жумакадырович мен жеке пикиримде азыр эки президент, экс президент менен азыркы президент талашып тартышып атканы белгилүү болуп калды. Менин оюмча Сапар Жумакадырович ушул азыркы президентке экинчи фронтту ачып бергендей сезилди да мага. Ошон үчүн баягы Украинадай кош бийлик болуп бири бирин аңдып бири бирин буттосуп турган жагдайга биз келип калмакпыз. Себеби биздин конституция тилекке каршы ошого жол берет. Ошон үчүн биринчи эле жанагы Сүймаевди кайра дайындаганы менин оюмча мындай бир эксперимент катары болду да. Президент ошону мындай кабыл алабы же болбосо кабыл албайбы деген текшерүү сыяктуу сезилди да мага. Менин оюмча чоң саясатта мындай иштер жасаган туура эмес. Ошон үчүн ушул өңүттөн алып караганда Сапар Исаковдун кабинет министри кеткени менин оюмча жакшы нерсе. Улукбек мырза, мен дагы негизинен кошулам, бирок бир нерсени айтып коеюн деп атам. Азыр мынабы тирешүү болуп кош бийлик жүрүп атканда бул баягы саясий абал мындай дагы курчушу мүмкүн эле да. Бирок бүгүнкү күндө толугу менен күч азыркы президент тарапка өттү. Эми ошол эски кеткен экстердин мындай
аргументи же болбосом мындай бүгүн карманып элди алып чыгып ушуларга тирешип баягы саясий абалды курчутууга мүмкүнчүлүгү жок. Бирок эми азыр мынабы жаңы парламент жаңы өкмөт кандай түптөлөт? Эгерде Сооронбай Шарипович ошо кечээ шайлоодо кызмат кылгандардын ичинен ошо мурда коррупцияга белчесинен баткан жигиттерди кайра ошол мен булардын алдында кичине уу адам же болбосом кандайдыр бир карызым бар эле деп ошолорду алып келе турган болсо жаңы айткан саясий баягындай тирешүү же болбосом ошолорго бир аргумент болуп калат да. Бул элдерди дагы алып келип мына көрдүңөр, булар өздөрүнүн адамдарын алып келип эле ошол кайра баягы иштерди кылабыз дегендей өңүттө иш болуп атат деп туруп күзгө барып кайра бул күчөшү мүмкүн. Эми эң азыр мындай маанилүү көрсөткүч менин оюмча ушул азыркы өкмөт кандай түптөлөт? Эгерде чындыгында баягы Сооронбай Шарипович айткан убадаларына туруп бардык баягы мурда кийин жакшы жаман иштерге аралашкан адамдарды алып келбей бүт тазаларды алып келе турган болсо анда саясий тирешүү ушуну менен токтойт деген ойдомун. Себеби бүгүнкү күндө коомчулук азыркы президентти аябай колдоп турат. Мына азыр премьер министр болот деген талапкерлердин арасында баягы бул Сапар Исаковдун отставкасы жөнүндө сөз боло электе эле үч кишинин ысымы атала баштады эле. Алар Акылбек Жапаров, Иса Өмүркулов жана азыркы президенттин аппарат жетекчиси Мухамбеткалый Абылгазиевтен. Бирок кечээ көпчүлүк коалициядагы, анан азчылык коалициядагы Мухамбеткалый Абылгазиевтин талапкерлигин жактырыша тургандыгын билдирди. Бүгүн болсо жогорку кеңеш мына азыр кезексиз жыйынга чогулуп жатат. Демек азыр бир чечим менен айтууга болобу? Бул жерде бир гана талапкер премьер министрликке көрсөтүлүп жатат жана ал бекит деп. Же дагы ар кандай оюндар болушу ыктымалбы? Жок, менин оюмча эми оюндар бүттү. Себеби коалициялык көпчүлүк дагы көбөйүп алды. Республика 4 фракция болуп кетти. 4 фракция болуп калды. Эми ошон үчүн Мухамбеткалый Абылгазиевдин кандидатурасы бүгүн жакшы эле өтөт болуш керек. Аны эми биздин адаттагыдай оппозициялык маанайда деген мындай тырмакчада фракциялар деле колдоп берет болуш керек. Себеби биз ушундай элбиз. Биздин парламент ушундай. Биз үмүт артканды жакшы көрөбүз. Биз ишенгенди жакшы көрөбүз. Бул биринчи фактор. Экинчи фактор, мен ойлойм эми Мухамбеткалый Абылгазиев деле эми биринчи вице премьер болду, аппараттын жетекчиси болду, соцфондду башкарды бир 4-5 жыл. Соцфонддагы бул өтө татаал бир чоң бир фонд да. Ал жерде маселелер аябай көп. Артынан деле мындай жаман сөз эчиген уга элекпиз. Мүмкүн эми Кудай сактасын дейли. Ошон үчүн мен ойлойм азыр бул маселе премьер министрди бүгүн шайлашат. И буйрса кечке чейин жаңы премьер министр менен болуп калабыз. Анан улуга айтканга мен кошулгум келип атат. Себеби азыр президент менин оюмча мындай унутуш керек да, кайсы партиядан келгенин, кайсы региондор аны колдоду, колдогон жок, кайсы команда, анын баары бүттү. Азыр президенттин алдында, жаңы өкмөттүн алдында, керек болсо азыркы парламенттин алдында бир чоң вазифа турат. Бул реформалар жасаш керек. Эгер ушинтип эле баягы мышык чычкан ойноп эле тигини кетирип муну алып келип эле ушу менен эле алектене берсек убакыт өтүп атат да. Мына жаныбыздагы эле кошуна мамлекеттерде эмне деген реформалар болуп атат? Постсоветтик мамлекеттерде мисалы Балтика мамлекеттерин эмне деген реформалар? Алар деле биздей эле эсир урагандагы чыккан мамлекеттер. Бирок көп чөйрөдө чыныгы мындай терең демократиялык реформалар жасашпадыбы? Ошон үчүн азыр маселе ошол реформаларды жасай алган, реформаларга даяр, анан жалаң эле лозунгтар менен эмес, мындай бир реалдуу реформаларды жасаганга эрки, анан кийин мындай бир көз карашы жеткен адамдар керек азыр. 2010 жылы биз жаңы конституция кабыл алуу менен жогорку кеңештин саясий майданда мааниси жана ролу аябай чоң да. Муну мына буга чейин мына экс президент күчкө киргенге чейин алар кичине мындай көрүп келдик. Себеби коалиция тараган соң баягы жаңы коалицияга кирген күчтөр өзүнүн адамдарыны баягы өкмөткө жылдыруу иш аракеттерин кылып мындай активдүү жылдырып атышкан да. Ошол учурда маселен коалициялар
Ортосунда баягы кызматтар бөлүнүп, ар кандай министрликтер жана башка кызмат орлары бөлүнүп, анан ким кандай адамдарды алып келгенге маани берилген эмес да. Сен ушул кызматтар орун берилди, кимди бере берсең бере бер деп, анан кээ бир учурда абсолютно ал тармактан эч бир түшүнүгү жок адамдар дагы министр жана башка кызматтарга келип калган учурлар болуп келген. Бирок мына бүгүн Сооронбай Шариповичте мындай тарыхый бир учур болуп атат да, эч кимде мындай учур болгон эмес. Бүгүн мына ушундай өзүнүн амбицияларынан жогорку кеңештин фракциялары мындай баш тартып тургансы кандай да? Себеби булар биз айтып келгенбиз, парламент мына 6-чы чакырылышта парламент мындай ийкемдүү парламент депчи. Мына азыр бийликке ыктаган парламент. Бийликке ыктаган, анан баягы конъюнктурага жараша иш кылган депчи. Анан бүгүн мына өтө ыңгайлуу бир шарт келип жатат. Ошол фракциялардын ортосуна баягы таштап коюп талашышка тыштабастан президент жана анын тегерегиндеги адамдар чыныгы күчтүү эл арасында мындай бир ишенимге ээ боло турган команданы түптөөгө мүмкүнчүлүк түзүп атат. Бүгүн жогорку кеңеш өзүнүн баягындай адамдарын түртүп, өзүнүн баягы квоталарын отстаивать этип, жок мына биз билебиз, биз коебуз деген мындай учурдан өтүп ушундай мүмкүнчүлүгү жоктой сезилип турат да мага. Ошондуктан эгерде ушуну Сооронбай Шарипович туура колдонуп чыныгы мындай элдин ишенимине ээ болгон жакшы мурда баягындай криминалдык коррупциялык иштерге аралашпаган адамдардан команда түзсө булардын иши жакшы жүрүп кетет деген ойдомун. Ушул жерде маселе жаралат да, мына премьер министр жаңы келгенден кийин анын командасы мындай толугу менен алмашышы керекпи, же ушул команда менен деле алдыдагы реформаларды ишке ашырууга мүмкүнчүлүк барбы? Мен кайталагым келип атат да, мага ушундай туюлду да, бул өкмөт отставкага кеткен жок, Сапар Исаков кетти отставкага. Мага ушундай сезилип атат, негедирчи? Себеби сиздин оюңуз боюнча алмашышы мүмкүн эмес, э? Жок, алмашат, алмашат, бирок мен ойлойм, эми өкмөттүн баары эле начар иштеди, бир дагы өкмөт мүчөсү мындай бир жакшы иштеген жок, же болбосо реформага барган жок деген дагы туура эмес. Арасында азыр эми талдаш керек, азыр отуруп талдаш керек, ошол отраслда эмне иш болуп атат, ошол тармакта эмне иш болуп атат. Анан ошону мен дагы бир жолу кайталайм, азыр биздин маселе экономикадагы тейлеген министрлер, башка нерселер дагы албетте эми баягы өзүнүн жоопкерчилигин сезип кээ бири өзү кетип калар, бирок биздин негизги реформа жасачу азыр өкмөттүн чөйрөсүндө эмес. Мен ойлоп атам, мына укук коргоо органдары, прокуратура, ГКНБ, сот системасы, мына баягы коопсуздук кеңешинде айткан нерсени президент аягына чыгарыш керек. Мына ошол жакта азыр реформага муктаждык бар. Уланталык кыргыз өкмөтүнүн келечеги, анын бүгүнкүсүн кененирээк талкууга алып жатабыз. Сурооңузду кыска того терчерин 68 06 06 телефону аркылуу узатсаңыздар болот. Анан бул жерде дароо эле баягы коалиция Таркабай ага кайрадан башка фракциянын кошулуп атышы дагы бир топ ойлорду жаратты да. Демек бул жерде Республика Атажурт фракциясы мындай өзүнүн мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү, чоң саясатка аралашып, ошол эле өкмөттүн курамына кишилерин алып барууну көздөп жатат деген ойлор айтылып атат да. Мунун дагы жүйөсү же жөнү барбы? Мен азыр айтып кетпедимби, бүгүнкү күндө ушул фракциялар өзүнүн амбициясынан баш тартып тургандай депчи. Көбүн эсе мына акыркы мына камак алуулар, акыркы мына иш козголууларга байланыштуу мындай чочулагансып ушул кандай болуп кетет дегендей, э? Ушул падышанын каарына туш келбеген келип калбайлы дегендей дагы бир маанайды түзүп турат да. Ошондуктан бүгүн уникалдуу шанс бар президентте, бүгүн мындай жакшы команданы түзүп алган. Албетте эми кимдер калат, кимдер жаңыланат, ал эми көрө жатабыз. Бирок бүгүн мына чынын айтканда бир жакшы команда түзүүгө шанс турат. Уланталы, кийинки байланышта угармандарга да кезек берейин, алар бизди шаштырып жатат. Саламатсызбы? Саламатчылык. Угатабыз, сурооңузду айтсаңыз. Салам алейкум катышуучуларга. Өзгөрүүлөр карапайым элге кереги деле жок болчу да. Канча жолу система өзгөрчү, жакшы киши келди деп эле үмүттөнөбүз, акыры кайра командасын алып келгенден дагы ич ара тартышуу, талашуу, ушул карапайым элди саясат, аябай эле саясатышып кетишти да. Баары берби болгон премьерлердин баары келгенде жакшы келди деп канчасын өзгөрттүк, бирок бирөө да жоопчулукка келген жок да.
Ошол боюнча так жооп берип коюңуздарчы. Рахмат. Ким ой айтат? Эми баары жакшы деп деле отура берсек болот. Ынанып, Кудайга шүгүр, согуш болгон жок. Мына жаз келди, азыр мына жайлоого чыгабыз, эгин эгебиз деп деле отура берсек болот. Бирок бул баягы Страустун позициясы да. Биз көрүп атабыз да, турмушта баары салыштырмалуу билинет экен да. Мен дагы жолу айтып атам, кошуна мамлекеттерде эмне болуп атат? Биз канчалык жакшы бир максаттарды койгонго аябай жакшы үйрөндүк. Бирок ошол максаттарга жеткенге, ошол реформаларды чыныгы мындай ишке ашырганга еще тилекке каршы үйрөнө элекпиз да. Мен каалар элем жанагы таза коом ушул сыяктуу мындай стратегиялык туура багытта алынган программалар ишке ашыш керек. Ал сапары сакып кетти деп эле ал программа мындай көздүн немесинин сыртында калбаш керек. Себеби ал муктаждык, бул коомдук муктаждык эмне болсо дагы өзүнө жол табат. Бийликтин вазифасы ошол муктаждыкка шарт түзүп берүү. Мисалы сот реформасы деп атабыз, укук коргоо, мына генпрокуратуранын орду, ГКМнын орду деген маселелер өтө чоң чыгып атпайбы? Ушулардан жок, кереги жок. Тынч эле жашайлычы деп деле отура бергенден өзү менин оюмча бул баягы жылгандан аракет кылгандан тажабашыбыз керек, чарчабашыбыз керек менин оюмча. Албетте саясий туруктуулук мамлекеттин өнүгүүсүнө, экономиканын жакшы нукка түшүп өнүгүүсүнө, коомду жакшы жака өзгөрүлүүсүнө жакшы шартты түзө турган негизги маселелерден болуп саналат да. Бирок жаңы бир нерсени айтып кетишибиз керек. Тилекке каршы биз мына 31-чи өкмөт менен 30-чу экен. 30. Азыр эми 31-чи өкмөттү неме кылабыз? Түптөйбүз. Премьер-министрлерди биз баягы чыныгы күчтүү саясий фигураларды, өзүнүн бир программасы бар жана өзүнүн саясий эрки бар адамдарды тандай албайт айтып окшойбуз да. Баягы ушу көбүн эсе биз мына парламенттик өлкө деп мына андан бери да 8 жыл өтүп атат. Бирок чын-чынына келгенде президенттик эле өлк неме болуп атат да, башкаруу болуп атат. Ошондо баягы президенттин баягы айтканы менен болуп айтканы басымдуу болуп кетип атат да. Ошого премьерлер мындай бир жакшы ишти алып бара албай атат да. Анан азыр деле ошондой болушу мүмкүн эмеспи? Азыр деле эми ушуну биз мындай кылышыбыз керек. Биз парламентте отурганда кайсы бир премьер министр келип атканда ушундай бир келгиле 3 болобу, 5 болобу, 10 кандидатура болобу программасын алып чыгып ачык айкын ушул жакта айтсын. Талдайлы деп. 3 айда эмне кылат, 6 айда эмне, 1 жылда Кыргызстанды кайсыл жерге алып барат, программасын так даана айтсын десе, биз ушул парламент программасын да окупайбыз да, альтернативалык программаны да окугубуз келбейт. Жок, биз ушуну бизге айтылды, биз ушуну коет экенбиз деп эле ушинтип келе жатабыз да. Бул туура эмес. Эгерде бизде чыныгы ачык айкындуулук болуп, мындай саясий программалардын жарышы болсо, мен ойлойм, бир жакшы өкмөт түптөлүүгө, анан баягы парламентте отурган фракциялар же болбосо президенттин тегерегиндеги адамдар, ушу өз адамдарыбызды коебуз деген далалат болбогондо балким жакшы өкмөт келмек. Бирок биз көрүп атпайбызбы, премьер министрлерибиз дагы мамлекетте экинчи адам болуп туруп дагы мындай өз алдынча бир саясий фигурага айлана албай атат да. Мына ушул эле Сапар Исаковду айта турган болсок да, ошо Болот Сүйүнбаевди азыр айтып атат, мен өзүм чечкем деп. Бирок эми ким чечкени так дааны болуп турат. Анан азыр айтылып атпайбы, ушу жөн эле койбойсуңарбы депчи. Анан биз эгерде көчөттөрдү 9000 сомдон, 300 сомдук көчөттөрдү 9000 сомдон ала берсек, реконструкцияга 400 миллионду жумшап, анын 200 миллионун сугунуп жей берсек, мына кечээ айтып чыкпадыбы тиги Акылбек Жаманкулов деген мырза, кондиционерлерди 54 000 доллардан алышыптыр дейт да. Арматуралар 50 сомдук арматура 1000 сомдон алышканбы? Айтор ушундай. Бул ТЭЦтеги жагдай боюнча айтып атасыз. Эми ушундай иштер боло берсе кандай өнүгүү болот да? Бул Кыргызстанды туңгуюк алып барат жана Кыргызстанды толук менен жок болууга алып барат да. Ошондуктан бул өз убагында тиешелүү реакция берип, коомчулук менен да эсептешип ушундай бир чечимдерди кабылданып турган бул туура эле маселе деп ойлойм. Учурдагы саясий кырдаал, өкмөттүн дайындалышы жана келечеги жөнүндө талкууга алып жатабыз. Студиянын меймандары Жогорку Кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты Улукбек Кочкоров жана саясат талдоочу Алмаз Акматалиев. Азыр байланышка чыккан угарманга кезек берейин. Суроолор абдан көп, мүмкүн болушунча баарына жооп алалы. Саламатсызбы?
Алло, саламатсыздарбы. Угата, сизде сурооңуз. Менин атым Жума, Бишкек шаарынан. Менин мынтип айткым келет да, бул Кыргызстан тарыхында чындап эле эң бир уникалдуу убакыт болуп атат. Биздечи оппозиция, эл бар президентти колдоп турган мезгили ушул жолдон президент адашпаса экен дейбиз да негизинен. Экинчиден бул Сапар Исаков боюнча бул бала эми жаштык кылып бул баланы чындап айналасына каршы кылдар эле паспорт этип коюшту негизи аракет жакшы эле жигит болчу да негизи келечеги барды. Анан бир суроом бар, муну парламентке келип ата журттун кошулуп калышы бир биздин да конституцияга же бир закондорго туура келеби келбейби дейм да ой. Анан дагы бир ой кадр боюнча биз баягы бир алыстан издебей эле бир жаныбыздагы эчтекени көрбөй алыста жүрө беребиз да мына жаныңыз да келечектеги эсеминин жетекчиси отурат Улукбек Кочкоров. Ошон үчүн биз көп алыстан эле бактылуулар издей бербейби, Европадан эмес өзүбүздүн баягы каны бизге сиңген, биздин баягы суун ичкен, ылайкада ылай баскан, топурак кечкен балдарыбызды алып келип койсок жакшы болмолу деп ойлойбуз. Рахмат. Жана коалициянын кошулушу боюнча абдан жакшы суроо. Ооба, жакшы, өтө жакшы суроо болду чындыгында. Мына мен өзүмдүн чакырылышы дагы жогорку кеңештин ишмердүүлүгү боюнча эле айтып койгонда, биз беш премьер министрди алмаштырдык. Улам анын ичинен бир төрт жолу коалиция буздук да. Анын ичинен эки жолу коалиция ошол эле курам менен бузулуп, кайра ошол эле курам менен кайра түптөлүп алды да. Өкмөттү жоготуп, жогорку кеңештин жоопкерчилиги каякта? Биз мына бир жыл өткөндө баягы тепкилеп жатып калабыз, мына коюп атканда биз каякта элек? Өз адамдарыбызды берип атканда. Анан ошо бүгүн мен көптөн бери айтып келем да, бизде коалициялык көпчүлүк жөнүндө бүгүн тилекке каршы мыйзам жок. Ошол мыйзам бүгүн аябай керек, мындай суудай жана абадай керек болуп турат да. Коалиция жөнүндө мыйзам болуп, ошол жакта коалициянын да жоопкерчилигин биз так даана жазышыбыз керек. Ошол баягы тажрыйбасы жок же тарта албай турган адамдарды алып келип бир жыл ичинде мамлекетти темсил эткени үчүн дагы жогорку кеңештин жоопкерчилиги каякта деп айтам да. Анан азыр мына ушул мыйзамдардын жазылбагандыктан, ошол жерде так даана жоопкерчилиги белгиленбегендиктен бүгүнкү күндө бизде мына абал болуп атат. Кыргызстанда тилекке каршы бүгүнкү күндө 2010-жылдан бери жоопкерчилик эч бир бутагында жок, бийлик бутагында. Эч ким эчтемеге жооп бербейт. Бизди мына өткөндө Жанар Акаев да айтып атпайбы, бизге эң чоң баягы биздин чиновниктерге жаза бул жумуштан кетүү болуп калды депти. Ошондуктан мен ойлойм, бүгүн ошону иштеп карап чыгышыбыз керек. Жогорку кеңеш дагы өзүн кабыл алып аткан чечимдерине, алып келген өкмөтүнө жана башка иштерине жооп бере турган мезгил келди деп ойлойм. Бул жерде баягы кызматтан алып гана койбосуна, мисалы азыркы өкмөт башчы азыр милдетин аткаруучу болуп турат бүгүн. Сапар Исаковдун саясий анан укуктук жоопкерчилиги каралыш керек экен да анда, сиздин оюңуз боюнча? Албетте, албетте. Эми Сапар Исаковдун албетте, эми азыр укук коргоо органдары териштирет, башка болот, бирок чын-чынына келгенде бир эле мен көптөгөн маселелердин ичинен бир эле маселени айтайын. Кумтор маселеси. Төртүнчү күнү жумушка келип атат, кызматка келип атат, биринчи күнү кумтор боюнча келишимге кол коюп коюп атат. Бир жума өтпөстөн. Сен эмне кылдың ал келишимди бүт баарыны чоо жайыны териштирип чыкканга жана аны келечеги кандай болгондо жакшы болорго эмне жумуш, эмне аракетиңди жасадың? Мен ишенбейт элем, ушу кандай уникалдуу адам болсо дагы төрт күндө же беш күндө ошондой чоң келишимди бүт баарыны тарыхын изилдеп чыгып жана келечеги кандай боло турган боюнча чечим кабыл алууга немеси жок эле да. Бир нерсени айтып кетишибиз керек, мына бул киши айтып атпайбы, 310 000 доллар жыл сайын экологияга төлөм болчу, ошону 3 000 000 долларга көтөрдүм дейт. Разовый 50 000 000 доллар төгүп берди деп атат да. Ошондо 50 000 000 доллар анан 3 000 000 дон ала турган болсок, мына 42-жылга чейин максимум иштейт деп атат. Ошондо 25 жыл калыптыр. Ошондо биз 60 баш аягы болуп бир 110-120 000 доллар ала турган болуп атабыз. Бирок муну сот менен доого 150 000 000 долларга жыгылып аткан болчу да. Биздин соттор муну чечип берген болчу да. А биз ушул депутаттык комиссияда карап атканда көз карандысыз эксперттердин чечими боюнча 444 миллиард сомдук, бул деген ошол курс менен 7 миллиард доллардан ашык биздин экологияга зыян келген деген чечим болчу да. Бирок ошондон баш тарткыла, биздин бүгүн мүмкүнчүлүгүбүз болгону 150 000 000 доллар. Силер менен мировой соглашенияга барайлы, 150 000 000 долларды койгула, биз ошону төлөп беребиз деп өздөрү макул болгон. Бүгүн Сапар Исаков келип туруп, ошо 150 000 000 долларды жок, төлөбөй эле койгула, 50 000 000 доллар берсеңер болот деп туруп соттон баягы баш тартып
тартып койду да тиги соглашение кол коюу менен да. Ошондуктан айтам, мунун дагы мындай укуктук жактан жоопкерчилиги каралат болуш керек деп ойлойм. Анан дагы бир маселе, Алмаз мырза, мына Кыргызстанда ошол парламент премьер-министрдин ишине мындай канааттанбай ишенбөөчүлүк көрсөтүүшү бул биринчи жол болуп атат, тарыхта биринчи ирет деп атат да. Демек мыйзамдык жагынан алганда ал экс-премьер-министр статусунан ажырайт дегенди билгизет экен да, баш мыйзам боюнча. Ушул жагын түшүндүрүп койсоңуз. Эми чын айтканда мен деле кечээ окуп калдым, бирок деталдарын чынын айтканда билбейт экен, бирок экс премьер министр болбой калат экен чынында, ошол баягы ишенбөөчүлүк себеби менен кеткен премьерлер. Эми ал анын кандай мындай юридикалык нерселер бар десек түшүндүрүштү, эми спецбольницага бара албайт экен, ушул сыяктуу нерсе. Эми бул эми спецбольницадан башка деле больницалар бар да, андан деле чоң неме кылбаш керек. Мен Улук мырзанын жанагы күчтүү премьер дегенине кайрылгым келип атат да. Эми күчтүү премьер күчтүү фракциялардан, күчтүү партиялардан жаралат да. Эгер биз чын эле премьер министр мындай бир көз карандысыз, өзүнчө чоң бир саясий оюнчу, саясий фигура катары көргүбүз келсе, анда парламент көз карандысыз болуш керек. Бүгүнкү системада көз каранды эле болот да, реалдуу маселе ошондо болуп атпайбы? Анан бул бир ошо көз карандысыз качан болот? Жанагы преференциалдык система кирмейинче, жаңы тизмелер түзүлмөйүнчө, ушул сыяктуу нерселер өзгөрмөйүнчө баягы эле баягы миллионерлердин клубу боло берет. Чогулат, баягы карта ойногондой эле ортого акчаны таштайт, анан бөлүштүрөт, улук көбүрөөк берди, сен өйдөрөөк көтөрүлөсүң деп. Ушул сыяктуу башкача айтканда системдүү бир маселелер бар төрт жакта жаткан. Биз булакты башынан тазалап келишибиз керек. А ошол жанагындай преференциалдык шайлоо болмоюнча, жанагы босогону ылдый түшүрмөйүнчө, мисалы азыр канчага чыгарып салдык, 9 болдубу же 7 болдубу? 9. Эми бул дүйнө жүзүндө эң чоң босоголордун бири парламентке өтүш үчүн. Андан кийин азыр Туркия, мына мен айтып эле келе атам, ушуну Израиль, Голландия, ушул сыяктуу мамлекеттерде мисалы Голландияда 0.75 экен. Биз коркобуз да, 20 партия келсе эмне болот деп. Зато ошо 20 партиядан күчтүү балдар келет. 3 кандидат депутаты болсун, 4 депутат болсун, бирок алар чын эле ушундай бир жакшы ниет менен келет. Анан мына Германиянын деле өкмөтү жарым жылда араң түптөлүп бүттү, Меркель жеңген. Анан кийин биз уже мына конституцияга жакшы өзгөртүү киргизип алдык азыр. Премьер министр жана биринчи вице премьер депутат бойдон калат деп. Эми экинчи кадам ташташыбыз керек да. Бир жерге мыйзам, өкмөт жөнүндө мыйзамга жазсак болот. Жеңген партиянын лидери премьер министр болуш керек. Ал дүйнө парламенттин мазмуну ошо да. Анан кийин эле жеңип келет, анан кийин кайра соодалаша башташат. Сен жеңдиңби? Сага добуш берди эл. Сага ишенип атат, сенин программаңа ишенип атат. Анда ошону алдагы ишке ашыр да. Дагы эле суроолор аябай көп. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Марашай. Угатабыз сизди. Канчаунан Каныбек. Мен да ушул оюмду айтайын деп атам. Мындай да, мына биз премьер министр кетсе азыр эл жүрт звонит тутуп алып туура эмес болду, анан трагедия болуп атат деп атат да. Жок, андай эмес. Алмаз мырза туура айтып атат. Бул туура эле болду негизи, кечээ болгон нерсечи. Премьер министр дипломат, анан жакшы болчу дейт. Ай, премьер министр дипломат болсо анда миткалар иштеш керек. Премьер министр өзүнө коюлган жанагы ошол жанагы милдеттүүлүктү аткара алган жок чын делечи. Эмне кылыш керек деген бизде вопрос турат да. Мен ар дайым айтып келем өзүмчү, ушул премьер министр деген бул көзөмөлтүүчү гана киши болуш керек эле. А эми кабинет министр деген бар да, азыр министрлер өзүнүн жумушун аткара беришет. Вот именно ошо министрлерди шайлап атканда татыктуу кишилер, кесипкөйлөр келдиби, же болбосо чет жакта отурган Алмаз Шаршембовичтен эле ошо приказ менен келип аттыбы? Биз билип атабыз да. Мына кечээ сурооңузду айтсаңыз, Каныбек мырза. Вот анан эмне дейсиз? Сурооңузду убакыт абдан азайып баратат. Эми суроону кандай суроо болушу мүмкүн? Бизде мынакей 30-31 деп атасыңар. Бизде жакшынакай премьер бар. Азыр ушулар премьер болуп иштеп кеткендердин бир экөө үчөөнүн эле көзү өтүп кетти. Калганы тирүү. Ошолор туруп бир клуб катары болсо, бир кварталда бир чогулушуп, жана анда программалар менен иштей турган болсо, укмуштуу болмо эле бизде Кыргызстандачы. Даяр программалар көп да биздечи. Рахмат, бул пикир болду окшойт. Бизде WhatsApp номерибиз аркылуу дагы келген көп суроо
суроолору бар, мен аларга дагы токтолоюн. Угарман кайрылган экен. Азыр дейт, эми парламенттин тагдыры кандай болот болду экен, бул дагы аябай көп суроону жаратып атат. Кече Сапар Исаков берген интервьюсунда дейт, парламентти саясий өлүк деп атап койду. Буга реакция болуш керекпи деп койгон. Эми мындай да бардыгы ошол азыркы парламенттин мындай тагдырына бардыгы мындай кызык болуп, кызыктар болуп жүрүшөт да, эмне болот депчи. Мен дайыма айтып келем, мындай парламент, ыңгайлуу парламент эч качан болгон эмес деп. Мына өзүңүз эле көрсөңүз, кече эки фракция, эң чоң фракциялар чечим кабыл алып атат, биз колдойбуз деп. Ошол жерде депутаттар биз премьерибизди сактап калабыз деп, жыйынтыгын кече көрүп атасыздар, 101 добуш менен кабыл алып атат. Буларга мындай өтө ыңгайлуу да. Бүгүн Сооронбай Шарипович өзүнүн программаларын, өзүнүн идеяларын ишке ашырууга мындай парламент таппайт. Эми эң негизгиси ошо бүгүн бизде ошол президенттин аппаратында көп маселелер чечилип аткандан кийин ошол жактан туура сигналдар, ошол жактан туура бир тапшырмалар болсо, бул парламент мындай өтө жакшы аткарып берет да. Ошондуктан мен ойлойм, азыр бир жыл ичинде бул маселе точно баягы роспуска барбай турган болуп бекилди десем болот. Анан мындай да, биз парламенттин таркоо механизми жок. Биз баарыбыз эле түшүнүп атабыз аны. Мисалы өкмөттө жанагындай коалиция бузулса кетсе болот, э? А парламент өзүн өзү таркатуу деген бир эле нерсе бар. А буга эч ким барбайт, СДПК да барбайт, бул эч кимге да кереги жок, азыркы президентке да кереги жок, элге деле кереги жок азыр. Эми 2 жыл чыдаш керек. Ушундайга көнүшүбүз керек да. Добуш берип атканда ойлонуш керек. Кимге добуш берип атам, кандай партияга добуш берип атам. Анан баары бүткөндөн кийин, 1-2 жыл өткөндөн кийин окуй эле окуй деп калганын өзү туура эмес да. Анан кийин сиз Сапар Исаковдун жанагы саясий өлүк деп айтканын эстетип кеттиңиз. Мен таң калганым, Сапар Жумакадырович ушул акыркы убакытка чейин өзү калам деп ишенгенине мен таң калып атам да. Мен Facebook'ка жазып койдум, бул же чоң романтик, же болбосо бул чоң баягы актер деп. Ошон үчүн баары түшүнүктүү болчу. Анан кийин мындай орусча айтканда искренне сүйлөп атат жана интервьюсунда. Мен түшүнүп атам, баягы ичи ыза болуп атат, жаңы программаларды иштеп аттым эле деп. Бирок саясий жагдай ошондой болду. Ошон үчүн мен темадан кичине алыстап кетишим мүмкүн, бирок менин оюмча Сапар Жумакадыровичтин трагедиясы ошол мурунку президентке өтө жакындыгы. Өтө азыр алысташ керек. Жаштар колдоп атат, жаңы идеялар бар. Өзүнчө саясий күчтү алып туруп алыстап антынчал мына көз карадысы өзүнчө. Сиз моюңуз боюнча баягы өз алдынчалуулукка кетиш керек, э? Албетте. Эми фигура ошого Сапар Исаков эң жогорку саясий кызматта иштеп, бул өзүнүн мындай ички жан дүйнөсүнө жана бул эмнеден жасалган адам экен мындай билинип калды да. Бул баягы кандай түшүнсө болот, эмнеден жасалган деген? Мындай фактурасы эмне экен депчи. Баягы өз алдынча бул мындай инсанбы, личностьбы, саясий түшүнүктө же жетеленмеби деген жакка коомчулук жоо алып калды да. Анан бир өкүнткөн жери, биз мына мен өзүм кече президенттик шайлоого катышкам, ошондо да дайыма айтып келчим да, Кыргызстан эң кыйын абалда турганда жаштар ушул элдин башында турган. Ошол эле Абдрахмановду, Жусуп Абдрахмановду алайлы, Исхак Разаковдорду алайлы, дагы канча биздин немелерибиз болгон, ошолор баары жашы канча деле? 30, 32, 33, эң чоң 35 жашта болгон болчу депчи. Жаштарга бергиле деп айтып келген, бирок Сапар Исаков келип, мына технократ жаштар парламенти, ой немеси өкмөтү деп, ушул баягы коомдо болгон жаштарга болгон ишенимди кичине биз жоготуп алдыкпы деген ойдомун да. Уланталы кийинки угарман байланышта, саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Угатабыз. Улук мырза, салам алейкум. Саламатчылык, угатабыз. Кандайсыңар? Жакшы, сурооңузду кыскача айтсаң. Мен айтайын деп мындай көрүп атасың го, мына сен өзүң депутат болуп да чын мойнуң алып атасың, кээ бир жылдарда бир ушундай сен айткандай критерийге туура келе турган таза бир премьерди колдойсуң, бирок партия деген коллегиальный орган да.
жогорку кеңеш. Ошондо көпчүлүк жерде эле колдо болуп өтүп кетип атат. Бирок өтсө да жакшы, иштесе жакшы да. Мына сапарын коюшун айтайын десем, Улук мырза, мунун доорунда чын эле жакшы болбой калды. Мына Лигластагы, мына Тестагы акырындагы эң кызыл келген бул президент менен тил табыш дей албай койгондо мен келишим жана. Анан кадрлар, мына жаш кадрлар тартып мүмкүн. Суроо айтыңыз. Мунуу кандай оюңуз кандай? Мына өзү мына кече парламентте да айтып атат да, бул кетиш керек анда. Мен ойлойм, ал парламент эмес, оюңуз кандай? Менин жеке оюм, парламентте бул өзүнө күнөө издеш керек. Башкадан издешин кереги жок. Кандай ойлойсуз? Өзү күнөө катасы чын айткан аябай көп болуп кетти. Рахмат. Туура, мен жаңы мындан мурдараак айтып кеттим. Парламенттин жоопкерчилиги каякта депчи. Мына биз улам эле коалицияларды бузуп атабыз, өкмөттөрдү кетирип атабыз. А жоопкерчилигибиз каякта? Биздин жогору кеңештин өзүнүн жоопкерчилиги каякта деп айтып атабыз. Ошо мыйзамды коалициялык көпчүлүк боюнча, коалициялык азчылык боюнча атайын мыйзам жазып чыгып, жоопкерчиликтерин биз ошол жакта белгилешибиз керек деген ойду айтып кеттим. Анан эң негизгиси, жакшы парламентти алабыз десек, биз шайлоо системасын, шайлоо мыйзамдарын толугу өзгөртүшүбүз керек. Жана Алмаз ага айтып кеткендей, преференциальный баягы кадимки кимди тандап атканын биле турган бир шайлоо ыкмасын тандап алышыбыз керек. Биз бая тоо менен эле мынаулар келди деп, анан эртеси келгенден кийин ошол парламентке отургандан кийин башыбызды кармап кокуйлап отуруп калбастан, ар бирибиз билишибиз керек ким келет депчи. Ошол системаны тургузуу өтө зарыл деп ойлойм. Уланталык дагы кармап байланышта, студиянын номерин эсиңизге салам: 68 06 06 жана 0701 11 44 30. Биздин меймандарыбыз жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты Улукбек Кочкоров жана саясат талдоочу Алмаз Акматалиев. Угарман кайрылган экен, эми болор иш болду дейт. Жакшы өкмөт башчыны алып келсек болот эле. Сиздердин оюңуздар боюнча дейт, азыр өкмөттүн курамын талдоодо дейт, президент канчалык таасир этиши мүмкүн, же жаңы келген өкмөт башчы президент менен кеңешиши зарылбы деп суроо коет. Азыр мен оюмча президенттин ролу эң эбегейсиз чоң. Азыр ушул бүгүнкү күндө президентте толук карт-бланш бар десем болот да. Анан Мухаммедкалый Абылгазиев дагы бул ошол киши менен командада иштешип келген адам. Булар мындай бир команда иштешет. Мен оюмча мындай жакшы бир команда түзүүгө өтө жакшы ыңгайлуу шарт келди деп ойлойм да. Бизде мындай болуп келгенде көпчүлүк учурда баягы падышанын, ажоонун баягы каалоосу менен көп маселелер чечилип келгенде, маанайына карап келе, ошонун маанайына карап чечилип келген. Анан ошол жарабаган адамдарды дагы мына менин адамым эле ушак коесуң десе, биздин премьер министрлер баш ийкеп, макул, ким менен болсо деле иштеше берем деп келип, бирок аягында баягы иши жүрүшө албай, тарта албай, баягы ал тармакка алып кетет, бул тармакка алып кетет. Себеби ошол тармактардын башына баягы чоочун адамдар келип калган, баягы өз адамдары келип калгандан болуп чыгып атат да. Азыр мен ойлойм, мындай коомчулуктагы жалпы мына мамлекеттеги мына элибиз дагы мындай бир үмүт менен күтүп отурат да. Ушул баягы жердешчилик, тууганчылык, партиялаштык, баягы тааныш билиштик түгөнөбү ушуну менен дегендей бир жакшы үмүттө турат. Мен ойлойм, азыр жакшы бир уникалдуу шанс. Биздин башкаруу системабызда жакшы премьер, жакшы өкмөт эки нерсеге таяныш керек да. Биринчиси, парламент тарабынан эң чоң колдоо болуп бериш керек. Себеби бул өтө маанилүү. Экинчи фактор, бул президент тараптан чоң колдоо болуш керек. Ошондой гана өкмөт башчы, ошондой гана өкмөттүн мүчөлөрү анда иштей алат, реформалар жасай алат. Улук мырза айткандай, азыр уникалдуу шанс. Мына эки тарап тең, парламент дагы буюрса бүгүн колдоп берген атат, президент дагы колдоп атат. Эми жоопкерчилик, эми шылтаганга киши жок, шылтаганга орган жок. Эгер бир жылдан кийин дагы эле эчтеке реформалар болбосо, жылыштар болбосо, анда эми билбейм, анда эми каяка барабыз эми? Баягы кимге даттанабыз дегендей да. Ошон үчүн азыр менин оюмча мына өкмөт бекип, туруктуштук аткаруу бийлигинде туруктуулук пайда болгондон кийин президент чоң бир реформаларга даярдыкты башташ керек. Күнүмдүк иш менен, күнүмдүк экономика менен, кышка даярдык, башка нерселер менен өкмөт алектене бериш керек. Президенттин бүгүнкү күндө вазифасы башка. Жанагы эң чоң, баягы жакшы келатып токтоп калган реформалар бар. Муктаж бол, ансыз 100 өкмөт келсе дагы чечилбеген маселелер бар, реформа болбойт. Мына ошолорду
топ-топ, бір топ түзіп, группа түзіп, қысқа мөнетін ішінде мұналар жазап шыққыла деп тұрып, анан бір чоң реформаларға барып, анан өкметкен дайындап, мынау реформаларды чештік тоғандар. Өкмет үшін атқарасыңар деген іш башталса, анда мен ойлайтынем президентке ішенім андан да көбейтер. Айгер баяғы чоң баяғы қожайын болып еле баяғы ұстықан таратып еле отырған болса, анда болбойт, себебі уақыт кешірбейт. Мен мына Сингапурдың тарихына еске салым келетті. Ли Куан Ю өзіменен алып келген ошо революция башында же башка ошо бийликке чогу келип үзөңгүлөш болгон адамдардан баягы туура эмес жолго түшкөндө ошолорду камап анан ушундай бир жакшы результаттарга жетишкенде азыр мына көрөбүз. Эгерде жаңы өкмөт келип ошонун ичинен баягы аксагандарын күтүп отурбастан эмки президент келгенде буларды жазасын берет дебестен бул менин командам өзүнүн командасын ошентип тазалай турган болсо жакшы нукка түшөт да. Ошондо баягы жалпы өкмөттө дагы мындай бир сезим пайда болот. Жоопкерчилик сезими пайда болот. Сезими пайда болот да. Демек мурдагы заман бүткөн экен, азыр мындай иштешибиз керек экен депчи. Президенттин бүгүнкү күндөгү пикири же болсом анын ролу бүгүнкү күндө аябай таасирлүү, маанилүү. Мына бизде канчалык парламенттик өлкө дебейли, күч органдары президенттин колунда болгондон соң любой маалда жоопкерчилигин сураганга мүмкүнчүлүк бар да. Ошого азыр эми эң негизгиси ушул менин командам эле шайлоодо мага жардам бердиле же дагы башка деген критериялар менен калкалап калбастан өз убагында ошолор тазалаш керек да. Бизди мына ушу 25 жылда коррупцияга каршы күрөш болуп келген, тилекке каршы мындай болуп келди да. Мурдагы командадагы адамдарды, мурдагы президенттин командасына же болбосом каяша бир сөздөрдү айткан адамдардын артынан түшүп эле баса калып, ошолордун ишини түнү күнү издеп эле чукулап эле жатып калабыз да. А жок, күнүмдүк болуп аткан иште, күнүмдүк мына мамлекеттик сатып алуулар, күнүмдүк тендерлер, күнүмдүк кызмат ордуларга назначениялар, күнүмдүк баягы чечим кабыл алынып аткандарды ревизия кылып өз убагында баягы ошого укуктук баа берип туруш керек деп ойлойм. Улантабыз программабызды, бизде аз убакыт калып баратат, кийинки байланышта угарманга кезек берейинчи. Саламатсызбы? Майра шай, мен акыркы жолу Марала радиосунун телефонун чалып атам, мендеки чеч качан чалбайм, мен просто сиз айтып атасыз кайра кайра суроо берди. Эми Алмаз мырза менен ушу Улукбек мырзага кандай суроо болушу мүмкүн биздин? Биз пикирибизди айтып атасыз, Алмаз мырза да Улук мырза да айта турган нерсени айтып атат. Мен бир гана нерсени эскертип коюп атам. Президент азыр курт кылбашыбыз керек. Президент кеч өзүнүн милдетин гана аткарды, арбитр катары өзүнүн милдетин аткарды. Тирешүү болуп калган учурда экөөнү эки жака жылдырды дагы өзүнүн ишин кылды. Болду. Ал эми премьер-министр өзүнүн милдетин аткара алган жок. Мына маселе ошондон турат. Ал эми Алмаз мырза ар дайым ушул радиого келгенде дайым айтып атат, ай мындай кылыш керек, туура советтерди берип атат, СДПК туура эмес жолдо кетип атат, булар азыр оппозицияга барыш керек депчи. Республика ата журту эмне үчүн азыр тиги коалицияга кирип атат? Себеби дегенде жогорку кеңеште туура эмес болуп калган, жанагы кабинет министрди уюштуруп атканда баланчы фракциядан баланчы министр болот, баланчы деп атпайбы? Бул туура эмес. Кечкөөлөр кабинет министрге келиш керек, ал фракциясынан же партиясынан карабастанчы. Анан дагы бир жолу мынакей Алмаз мырза угуп койсун, Алмаз Атамбаев сыяктуу отуруп алып өзүнөн мыкты, өзүнөн жакшылардын айтканын укпастан кайыктагы ошонуга баш ээ тургандарды гана угуп атам. Балени бар ошо жерде. Рахмат сизге. Саламатта болуңуз. Саламатта болуңуз. Сиз дагы уланта беребиз программабызды. Азыр мен көп угармандардын бир гана суроону көп коюп атышат, ошого жооп берип коюшуңуздарды каалар элем. Мурунку президенттин азыркы позициясы кандай өнүгүшү мүмкүн дейт да, толугу менен оппозициялык күчтү бириктирип президенттин катуу сындоого өтөбү же ушуну менен токтойбу деген суроо көп коюлуп атат. Менин оюмча бул кишинин кыймыл аракети азыркы бийликтин кылган кыймыл аракетине жараша болот дейм да. Эгерде баягындай аларга бир шанс берип же болбосом аргументтерин алардын колуна салып бере турган болсо туура эмес чечимдер менен албетте алар күчтөнөт. Мен муну айтып кетпедимби? Анан эгерде бүт баары туура элдин баягы жүрөгүндөгүдөй чечимдерди кабыл алып жана туура нукта кете турган болсо ал киши бүгүн мындай таяна турган мындай база электорат жок десем болот да. Мен ушул эле студиядан айттым эле, Алмаз Шаршеновичтин эң жакшы иши болот эле эгер ушул өзүнүн жанында жүргөн күчтүү 40-35 жаштагы кадрлар бар, ошолорду талоого калтырбай
өзү менен кошо форумга алып барып конструктивдик оппозицияга өтүп туруп шайлоого 2020-жылкы шайлоого даярданса болот эле деп бир ай мурун ушул студиядан айттым эле азаттыкка даярдыкты баштады го алар эми бирок эми ушуну эртерээк эле жасаганда болмок бул дагы жанагы оппозициялык маданият э көпчүлүк маданият деген терминдер пайда болуп атпайбы азыр ошол кеткен президент экс президент деген дагы саясий маданиятты биз жаратышыбыз керек да ошон үчүн мен ойлойт элем азыр эмне кылыш керек азыр ошо конструктивдик оппозицияга өттүк деп туруп биз мындай багытыбыз мына 2020-жылкы шайлоо деп анан улук мырза айткандай эми ошол президент толук бийлигин орнотту деп атабыз эми экс президентте мындай парадокс эмнеде болуп атат де юре СДПК фракциясы көпчүлүктө болуп атат президент кыктап аткандай сезилип атат а партия өзү Алмаш Шаршеевич болуп де факто оппозицияда да ошон үчүн мындан тартынбаш керек ачыкка чыгып эле биз эми фракция жүрө берсин эми фракция уже партия эмес бөлүнүп кетти алар өзүнчө макул анда мындай жагдайда мисалы мурунку президент Алмазбек Атамбаев анда азыркы бийликке карай реалдуу күчтүү оппозиция болуп бере алабы менин оюмча жок бере албайт хотя аларда бүгүнкү күндө ресурстар бар да бизде мына кандай ресурс каржылыкпы же башкабы каржылык ресурстар бар бирок мен мынау элибиз дагы улам алданып улам неме болуп жүрүп бир мындай туура чечим кылат деген ойдомун бүгүнкү күндө эгерде мына жаңы команда өздөрүгө өздөрү душмандык кылып туура эмес чечимдерге туура эмес кадамдарга барбаса буларды мындай реалдуу саясий оппонент болууга негиз мүмкүнчүлүгү жок мүмкүнчүлүгү азыр мен Алмаш Ашановичтин характерин эмоциясын баары түшүнүп калдык азыр бул бийлик Сооронбай Шарипович баш болуп туруп кичинере бир чоң же бирок чоңураак ката кетирсе ал оппозицияга өтөт өтөт болгондо дагы аябай мындай маанилүү маңыздуу оппозицияга өтөт бул да жакшы нерсе мындан да коркпош керек себеби эми оппозиция өнүгүү болот да болуп туруш керек да бирок ошол конструктивдүү оппозиция болсо деп тилейт элем да мен мындай бир жөн эле кыйкыра бербей тиги кетсин бу кетсин эмес а реформа жөнүндө сүйлөшпөйлүбү альтернативдүү ойду пикирди программаларды сунуштабайлыбы биздики асан жаман үсөн жакшы эле деген деңгээлден чыга албай атабыз мен дагы ушул сөзүңүзгө кошулгум келет анан бүгүн көрүп атасызбы президент эч бир дайындоо жасай элек бирок айтып атат трайбализмге барып атат бүт өз адамдарын тартып атат дейт да мен ушуга таң калам ошондуктан мына оппозиция болгону аябай жакшы бул дагы баягы бийлик туура эмес жолго түшүп кетпегенге жакшы бир неме тоскоол десем болот да чоң рахмат маселенин өнүгүшү кандай өңүт алат аны биз Марал радиосунун толкунунда чагылдырып турмакчыбыз бүгүнкү студиянын меймандары жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты Улукбек Кочкоров жана саясат талдоочу Алмаз Акматалиев болушту көңүл бөлгөн баардык угармандарга ыраазычылык билдирем алдыда болсо жаңылыктар бар сиз